Арбаңыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар. Республикалык штабтын пресс борборунда Кыргызстандагы бүгүнкү күнгө болгон эпидемиологиялык абал тууралуу Кыргыз Республикасынын Саламаттык сактоо министрлигинин коомдук саламаттыкты сактоо башкармалыгынын башчысы Акматова Айнура Бектургановна маалымат берет. Брифингде ТЗОдон, ЛТР, КТРК, Алтоо 24, Пирамида, 5 канал телеканалдарынан, облустук медиа борборлордон, Кабар Кыргыз улуттук маалымат агенттигинен, ошондой эле Эл ФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ радиолорунан, ЛТРдин YouTube каналынан жана Facebooктан Кыргыз өкмөтү, социальное правительство, МТРК, ЛТР жана Биринчи радионун баракчаларынан көрүп уга аласыздар. Анда эмесе Айнура Бектургановна, сөз сизде. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио окуучулар. COVID-19 эпидемиологиялык абал боюнча статистикалык маалымат менен тааныштырып кетүүгө уруксат этиңиздер. 7 июль 2020 жылга карата бир сутка ичинде жалпысынан 73 бейтап ооруканадан айыгып чыгарылды. Анын ичинен Бишкек шаарынан 29 бейтап, Чүй облусунан 8 бейтап, Ош шаарынан 17, Ош облусунан 10, Жалал Абад облусунан 4, Баткен облусунан 2, Талас облусунан 3 бейтап айыгып чыкты. Алардын кайталанып алынган анализдеринин жыйынтыктары терс. Республика боюнча бүгүнкү күнгө чейин жалпы 2916 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылды. Албетте, эң эле өкүнүчтүүсү, бир сутка ичинде коронавирус инфекциясынан 7 бейтап каза болду. Ал эми оорудан тышкары пневмония менен жабыркап каза болгондордун саны 29 түздү. Анын ичинен 19 Бишкек шаарынан, 10 Кыргызстандын бардык региондорунда. Каза болгондордун ичинен 2 медициналык кызматкер. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 илдетинен каза болгондордун саны 97 катталды. Кечиресиз, 99. Кече 97 болгон. Ой, 92. Анан 7-ни кошкондо 99 учур. 99 учур катталды. Ал эми ооруканадан тышкаркы пневмониядан каза болгондордун саны 224 түздү. 2020 жылдын 7 июлуна карата республика боюнча тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жаңы 450 учур катталды. Анын ичинен Бишкек шаарында 229 учур, Ош шаарында 32, Чүй облусунда 84, Ысык көл облусунда 13, Ош облусунда 23, Нарын облусунда 11, Баткен облусунда 10, Жалал Абад облусунда 47, Талас облусунда 1 учур катталды. 450 жаңы катталган учурлардын ичинен сырттан келгендер катталган жок, бардыгы өлкө аймагында катталган учурлар. Республиканын лабораторияларында бир сутка ичинде жазылган изилдөөлөрдүн саны 2253 түздү. Кыргызстанда тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жалпы 8141 учур катталды. Анын ичинде Бишкек шаарында 3434, Ош шаарында 856, Баткен облусунда 172, Жалал Абад облусунда 478, Ысык көл облусунда 234, Нарын облусунда 572, Ош облусунда 579, Чүй облусунда 1494, Талас облусунда 82 учур. Ал эми Солилецк шаарынан келгендердин ичинен 119 учур катталган. Россия Федерациясынан келген курсанттар 100 учур катталган. Ал эми Россия Федерациясынан келген кыргыз жарандарынын арасынан 21 учур катталган. Бир сутка ичинде коронавирус жуктуруп алган медициналык кызматкерлердин саны 78 кишини түздү. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу менен медициналык кызматкерлер арасында 1225 учур катталды. Алардын ичинен бир суткада 12 медициналык кызматкер ооруканалардан айыгып чыгарылды. Жалпысынан республика боюнча бүгүнкү күндө 515 медициналык кызматкер ооруканалардан айыгып чыгарылды. Жалпы катталган учурлардын арасынан карасак 4183 аял адам, 3958 эркек адам. Ал эми
жаңы катталган учурлардын ичинде 232 аял, 218 эркек. Ооруканада COVID-19 менен дарыланып жаткан бейтаптардын абалына токтолуп кетсек, бүгүнкү күндө бейтаптардын саны 602. Алардын ичинен оор абалда 98, жандандыруу бөлүмдөрүндө дарыланып жаткандардын саны 21. Орточо оор абалда 324, канааттандырарлык абалда 180. Үйдө дарыланып жаткандардын саны 4524. Чыгарылгандардын саны 2916. Каза болгондордун саны 99. Добрый день, уважаемые телезрители, уважаемые радиослушатели. Позвольте ознакомить вас со статистической информацией по эпидемиологической ситуации COVID-19 в Кыргызской Республике на 7 июля 2020 года. За последние сутки из стационаров республики выписано 73 пациента с ранее подтвержденным диагнозом COVID-19. Из них в Бишкеке 29, Чуйской области 8, в городе Ош 17, в Волжской области 10, в Джалабадской области 4, в Баткенской области 2, в Таласской области 3. Результаты анализов на коронавирус при выписке у всех отрицательные. За время эпидемиологической ситуации с выздоровления по стране выписано 2916 пациентов. В стационарах республики за сутки зарегистрировано 7 случаев смерти от коронавирусной инфекции и 29 случаев от внебольничной пневмонии. Из них 2 медицинских работника. Итого всего зарегистрировано 99 случаев смерти от COVID-19 и 224 случая от внебольничной пневмонии. По республике на 7 июля 2020 года зарегистрировано 450 новых подтвержденных случаев COVID-19. Из них в городе Бишкек 229 случаев, в городе Ош 32 случая, в Чуйской области 84 случая, в Иссыкульской области 13 случаев, в Волжской области 23 случая, в Нарынской области 11 случаев, в Баткенской области 10 случаев, в Джалабадской области 47 случаев и в Таласской области 1 случай. Все зарегистрированные новые случаи – это местные случаи. За последние сутки в лабораториях страны исследовано 2253 образца. В Кыргызстане всего зарегистрировано 8141 подтвержденных случаев инфицирования COVID-19. Из них в городе Бишкек 3434, в городе Ош 856, в Баткенской области 172, в Джалабадской области 478, в Иссыкульской области 234, в Нарынской области 572, в Волжской области 579, в Чуйской области 1494 случая, в Таласской области 82 случая. Среди прибывших из города Соль-Илецк Российской Федерации зарегистрировано 119 случаев, военнослужащие, то есть курсанты из Российской Федерации, зарегистрировано 100 случаев, и среди граждан, прибывших из Российской Федерации, зарегистрирован 21 случай. Среди медицинских работников за сутки зарегистрировано 78 новых случаев COVID-19. Общее количество медицинских работников с диагнозом COVID-19 составляет 1225 случаев, из которых за сутки с выздоровлением стационаров страны выписано 12 медицинских работников. Всего по республике с начала эпидемиологического процесса выписано 515 медицинских работников. Из всех зарегистрированных положительных случаев 4183 составляют женщины, 3958 мужчин. Среди новых случаев 232 это женщины и 218 это мужчины. Количество госпитализированных пациентов с COVID-19 на сегодня в стационарах страны составляет 602. Из них в тяжелом состоянии находится на лечении 98, в реанимационных отделениях 21 пациент. В состоянии средней тяжести 324 пациента, в удовлетворительном состоянии 180
И дома на самоизоляции 4524 человека. Выписано с выздоровлением 2916 человек. Умерло 99 человек. Это краткая статистическая информация на 7 июля 2020 года. И необходимо отметить, что сегодня для пациентов, которые обращаются с небольничной пневмонией, 176 свободных коек на базе Национального госпиталя Министерства здравоохранения, на базе городской клинической больницы номер 1 и на базе ГАНСИ имеются свободные койки, куда, конечно, пациенты с небольничной пневмонией могут обращаться через наши колл-центры 118 и через экстренную медицинскую помощь. Ну, а самое главное, уважаемые мои соотечественники, конечно, очень трудное время. Я хотела бы сказать, чтобы вы не занимались бы самолечением. При появлении любых признаков недомогания обращались в центры семейной медицины на телефоны горячей линии 118. Врачи центров семейной медицины и медицинские работники будут дистанционно вас наблюдать и при ухудшении вашего самочувствия помогут вам госпитализироваться в то или иное учреждение, организованное для пациентов с небольничной пневмонией. Спасибо, Айнура Бектургановна. Один уточняющий вопрос. В каких регионах зафиксирована за последние сутки смерть 2 медработников? Смерть 2 медицинских работников зарегистрирована в Ожской области. Это сотрудник Центра государственного санитарно-эпидемиологического надзора города Ош и другой врач-педиатр, заведующий детским отделением Иссык-Кульской областной больницы. Спасибо. От имени республиканского штаба, а также привлеченных работников пресс-центра выражаем соболезнования родным и близким скончавшихся от коронавирусной инфекции за последние сутки в Кыргызстане. Уважаемые телезрители, радиослушатели, на этом мы завершаем брифинг в пресс-центре республиканского штаба. О текущей эпидемиологической ситуации по Кыргызстану вас проинформировала начальник управления общественным здравоохранением при Министерстве здравоохранения Кыргызской Республики Ахматова Айнура Бектургановна. Прямой эфир брифинга вы могли посмотреть и услышать на телеканалах ЛТР, КТРК, Лото-24, Пирамида, 5 канал через областные медиацентры, Кыргызское национальное информационное агентство Кабар, а также на радиостанциях ЛФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ, на YouTube-канале ЛТР и в Фейсбуке на страницах Кыргыз Өкмөтү, социальное правительство, МТРК ЛТР и Биринчи радио. Спасибо за внимание.